Өзүң айткандай, гол салбай калсам дагы, ынтымак жеңсе дагы, биздин жеңиш дегендей. Ооба, бул биз бир баланы көрсөтүш үчүн эмес. Буга чейин мени дагы ошентип келишкен балдар, көтөрүшүп, сен алсаң, сен саласың деп. Эми Өмүрбекке ишенгенбиз, ушул бала өсүп келатат, ушул бала буюрса кырат деп. Айткан ишеничти актап берди буюрса. Эми мында эмнегедир кол жүргөн жок. Эми кийинки оюндарга, кийинки оюндарга буюрса сонун даярданып келебиз. Сары Өзөн тууралуу айтпайсыңбы? Негизи булар жылдагыдан башкача дайынданып атышкан да. Биз чынында Сары Өзөн сборунда бизден эрте баштаган, баягы защитага да бүт аты сонун экен. Эми биздин артыкчылык нападение, балдар жакшы иштеди, ортонун балдары так иштеп беришти да. Баягы 70% улак бизде жүрдү, бирок ошону көбүн текке кетирбей, гол салып турушту балдар. Бул жеңиш эми кандай, мурдакы Нооруздардан айырмачылыгы болуп атабы, сүйүнүч кандай? Ооба, анткени биз бул Ноорузда Сары Өзөн командасынан аябай мындай сүрүнөнгөнбүз. Баягы буга чейинки оюндарын көрүп, чынында защитасы өтө катуу болчу. Бирок биздин аттар бүгүн баягы чабуул берип, сонун даярдыкта келиптир. Защитабыз токтобой койду да, алардыкынан үстөмдүк кылып туруп алды. Оюн теңме тең болду, бирок биздин балдар жумуштарын так аткарышты. Өмүрбектен башка дагы кайсы оюнчуларды белгилеп кетесиң командаңда? Эми бизден Өмүрбек жаш оюнчу, мына Достук командасынан Майрамбек Рысбеков келген бизге. Баягы таза Талас, таза Таластын балдары менен чыгалы деп Майрамбекти алып келишкен. Баягы келгенде биз ушул бала эми буюрса ушу иштейт деп баары, элдин баары баягы ишенич кылган Майрамбекке. Команданы чынында сүйрөп берди Майрамбек. Ноорузду араң үчүнчү таймда гана макул болдуңар окшойт, болду эми, эс ал деп. Ооба. Анын бутунда да жаракат бар. Майрам негизи Нооруз буга чейин травма алып, бутунан жаракат алган да. Ага карабай ойноп берди Ноорузда, бирок баягы травма экен, кайра эле оорутуп алды да. Өзүнүн ишин кылды да бирок Нооруз. Ие да, Нооруз бул Ынтымак командасынын мотору деп ушуга чейин айтып келебиз. Баягы моторлугун кылды Нооруз, эки тайм чыдап берди бизге. Жаңы ат Кыргызстан эми кандай, эми ишеничиңерди актап атабы? Баягы биринчи оюнда жакшы эмес болчу, баягы эмне болуп кетет, бүт алдырат го деп атканбыз, бирок Красты дагы, БТРди дагы таза алып берди Кыргызстан. Бизе ишенген ат болду да Кыргызстан. Жеңиш кут болсун эми, Нуржан, макул.